Бишкек шаарынын Ленин районунда номер 26 балабакча иштеп келчү. Ал 1958 жылдан бери иш алып барып келет. Өзүнүн сыйымдуулугу 115 балага ылайыкталса дагы, тегерек четте жашаган элдер, жөнөкөй тургундар жана бала көп болгондуктан 200 балага чейин келип ушул жакта мектепке чейинки даярдыктан өтүшчү. Мындайча айтканда абдан тар, кысылыш, кыйналыш болуп келген. Ал эми бүгүн дал ушул эски балабакчанын артына жаңы заманбап 2 кабаттуу мындай балабакча курулду. Бул жерге 140 атайын кичинекей өспүрүмдөр батууга ылайыкталган. Кала башчысы Эмилбек Абдыкадыровдун сөзүнө караганда мындай балабакча Кыргызстанда жок. Дегенибиз сапаты жагынан эң мыкты болуп курулган. Мында келгендердин көңүлү кунак, маанайлары ачык. Анткени ээн жаткан жерге 4 айда заңгыраган билим уясы курулду. Ага кала башчы өзү катышып, кызыл тасма кесилди. Мэр өз сөзүндө белгилегендей, сапаты жагынан мындан мыкты балабакча жок. Мен үчүн да өтө кубанычтуу, себеби мен мэр катары, мэр курулушчу катары мындай объекттер бүткөндө кубанабыз. Тем более бул биздин балдар үчүн балабакча ачылып атат. Өзгөчө менин кубанганым, база белгилеп айтып кетейин дегеним, сапатына өтө кубанып турам. Мэр катары, курулушчу катары өтө жакшы сапатта. Мына биздин балдарга, биздин курулушчулардын балдар үчүн да бул чоң тарбия. Эгер биз сапаттуу нерсени жасасак, мына балабакча курабызбы, мектеп курабызбы, деги эле кандай жумуш кылабыз, сапатына көңүл бурушубуз керек. Мен коркпой, үркпөй эле айтайын деп турам. Кыргызстанда мындай балабакча жок. Мындай сапаттуу, мындай кооз, мындай бардык шарты менен балабакча жок. Имараттын жалпы аянты 1,5 миңдей чарчы метр. Шаардык бюджеттен 118 миллион сом сарпталды. Балабакча медициналык бөлмө, ашкана, кир жуучу жай жана чарбалык бөлмөлөр менен камсыздалган. Ойноочу жана окутуучу бөлмөлөрдөн тышкары музыка сабагы үчүн өзүнчө бөлмө каралган. Айдан биз жаралдык, ай нуру төгүлгөн алтындай баладык, ай нуру төгүлгөн алтындай бала. Бизде көп балдарды алганга шарт жок болчу да. Анан бизде көп музыкальный зал жок болчу, кабинет методиста жок болчу. Ошо биз баарыбыз бир кабинетте отурчук да. Азыр болсо могу жаңы имарат курулуп, дополнительно 140 орундук месталар кошулду да. Мекеменин ачылышына келген ата-энелер да ыраазы. Буга чейин балдар эски тар имаратка батпай кыйналышчу. Эми бөбөктөргө мыкты шарт түзүлдү. Мен түшүмдө даже көргөн эмесмин, мен даже ойлоп койгон эмесмин ушундай садик болот деп. Бизге бала бакчаны куруп берген өкмөт башчыларына мен абдан ыраазычылыгымды билгизип, азыр толкунданып турам. Аябай кубанып атам да, чексиз аябай жакшы. Баарыбыз ушу бала бакча жетишпей аткан биздин өлкө башчысына, Садыр Нургожоевичке, баарына, өкмөт немелерине ыраазыбыз. Былтыр мектептердин курулушуна көңүл бурулса, быйыл балабакчалар көп ачылып жатат. Быйылкыга 12 балабакча ачуу пландалган. Декабрь айына чейин анын баары колдонууга берилет. Асылбек Байалиев, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек. Плиталар да бар, современный. Полностью холодильник.